Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум, туугандар. Өзгөндө, Красный Маякта жүрөбүз, достор. Бүгүнкү көрсөтүүдө сиздерге ушундай денесинде теңгелери бар чоң ат чыгып атат. Чоң ат замандан чыгып атат, достор. Ушул чоң аттын, туугандар, сиздерге маалыматын айталы. Кандай ат экен, азыр чыгарылышта көрөлү, туугандар. Биргеликте атты сынап баа берели. Бул аттын эми маалыматын толук сурайлы. Заман, ассалому алейкум. Алейкум. Заман, Жакшысыңбы, Заман? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Бүгүн сындуу атың сатууга чыкты. Ооба, ака, бир күчтүү аттын бири ака. Күчтүү аттын бири. Күчтүү аттардын бириси. Бул жаныбар чабылып жүргөн атпы? Чабылып жүргөн ат, ака. Бул өзүмдө көптөн бери турат, Замир ака. А, өзүңдө турабы? Карап турган, үйдө турат. А. Бир 3 ай болуп калды, Замир ака. 3 айдан бери багып, үйдө турган ат. Жаныбарды жакшы багыпсың, а? Ооба, ака, бул саратан жемин жеди деп ака. Багуусу Ооба, келди, багуусу келди. суутуга даяр. Суутуш керек, ака. А. Бул аттын каны кандайдан? Породасы эмне? Каны аргын, ака. Аргын. Бирок өзү да местный жүргөн ат. А. Россия бар да кандай, ака. Россия бар, а? Бирок Россияда эмес, кыймыл аракети, Жеңилдиги. улагы, ака, главный. Улагы күчтүүбү? Жалал Абадтын акысынан келген ат, ака. Кличкасы эмне бунун? Бойсун, ака. Бойсун. Хайманат Бойсун. Бою канча Бойсундун? Бою 1,75, Замир ака. 75. 1,75. Жашы Жашы боюнча 4 жаш, Замир ака. Жаңасы жок. Жаңасы, ака, 4 жашар. Астын сайган, үстүн сай элек, ака. Алдын сайды, үстүн сай элек. Ооба, 4 жашар. Бул ат тизгинди кое бергенде эле чуркайм деп турат го, неме? Катуу ат, ака, Замир ака. Катуу, а? Чынында өтө катуу ат. Оозу. Оозу деле катуу, өзү хам катуу, ака. Оозу деле, өзү деле Ооба. катуу деген, а? Эми любой палван токтотот, ака, чапсачы. А. Анан жөнөкөй. Бойсун ошондо быйыл жаңасы болдубу? Жаңасы болду. Кышысына чабылдыбы? Кышты, былтырна кышта чабылып чыкты ат. А. Мына, достор, Бойсундун эми. Поворот, соворот мунун полный келген, Замир ака. Ана, көрсөтчү. Жен. Бул азыр кое берсең эле жүгүрөм дейт. Ошо тизгинди кое бергенде эле чуркайм деп турат да. Так, жен. Так, жен. А, Бойсун. Бойсунду жаңы такалатыпсың, а? Азыр мына такалаткан боюнча, ака, үйүмө хам жеткен жокмун. Мен жолдон эле сразу түшүрдүм. А. Такага кандай болду? Жоош така, ака. Жар пар андай нерсеси жок. Алдың, аркасы бирдей эле кармап бересиң. Булкунга сулкунган хам жок, ака. Булкунган жок. Жок. Тып-тынч Өтө турду. жоош экен такага. Мына, туугандар. Мына моюндагы шрам эмнеден экен, а? Бул шрам эмес, бул эмне сайылып калган, ака. А, сайылып Өрүктө байланып туруп, чуюк сайылып калган. калган. Сакайып калды. Сакайып тур, а? Бастырып койчу. Мына, достор, Бойсунду өтө көп миниш керек экен, а, Заман? Миниш керек, ака, өтө эле катуу семиз. Катуу семириптир. А, бери айдачы. Мына, туугандар, буроолорун көрдүңүздөр. Ооба, Дагы бир буруп койчу. Бул ака, кандай жыйын болсо хам, ака, атка гарантия берем. Атка гарантия. Аттын ушу аттын, ака, возвраты 100%, ака. Калган жерине салсын, чаап көрсүн. Жарабай калса, алып келе берет, Замир ака. Сөп. Топто сүзүп жүргөн ат, Замир ака. Топтон ат экен да, а? Топтун аты. Чоң жыйындын аты. Өтө гарантия ат. А. Мына, туугандар, Бойсун үйүргө койбодуңарбы? Үйрдө пышчысына үйргө койгон, ака. Кышысына коюлганбы? Онта беге койгон. Кулундары бар. Аттын ден соолугуна жооп бересиңби, Аттын Заман? ден соолугуна, путу колуна, Замир ака. Улагына жооп мен, ака. Мен кепилдик берем аткачы. Өзү мындай сынаак ат экен да, сынаак. Үстүчү, Замир ака, үстү сөрү да. Сөрү. Бир үстүн көргөзүп койчу. Мына туяктары. Тээп иштеген жаман адаттары Жок, жок. андай өнөрү жок, ака. Жоош. Жош. Мына үстү, ака. Бойсун деп ушу сынга менен турган ат экен да, а? Чоң кулактын ортосунда туруп. Тездигин, жүгүрүшүн билем деген адам, ака, келе берсин. А. Бул ат баягындай бир нерсеси жаширип, жарабай калган андай аттар эмес. Ат таза. Таза нерсе. Баасы канча бул аттын? Бунун акчасын, ака, жөн эле коебуз атка. Атка жараша жөндү коебуз. 9,5 миң доллар. 9,5. 9,5 миң доллар. 50-60 миң доллардык аттар чабылган жерге чабылат. Барат, барып хам жүргөн. Чоң жыйындарга салынып жүргөн. Былтыры салынган. Атты ушу 40 күн минип койсо, сапсын табына келип калган Жакшы заман, а? суутуп алсачы, ака. Мингендер алып кетем дейт, Замир ака. Карасаңыз, азыр только жүгүрөм деп турат. Камчы деле эмес, колго так жени. Мен ошого камчы урбайт бугачы, Замир. Так. Болду, болду. Мына, туугандар, ат кандай экен, комментарий жазыңыздар. 9,5 миң доллар. Замандын номерин экранга жазып коебуз. Алдыга дегендер, ака. Ушу алдыга иштетиш керек экен да атты. Алдыга дегендер коркпой, экиленбей чала берсин, ака, себеби Жакшы келип бересиңби? Кәдимги түшүп беребиз, ака. Түшүп бересиң, а? Бирок гарантиясынан беребиз. Апарып чабан деген мына ата семиз да, ака, мына чой элек атчы. Сууганда бул формага киресиң, ака. Кабактарям. Эми мен буну 3 айдан бери багып, минип жүрөм да, ака. Кыйла неме болуп калыптыр да, сага колуңа көнүп. Ооба. Канча жем бердиң? 8 килого чейин барды, Замир ака. 8 килодон кайттыбы? Жок, мен азыр деле 8 кило жатат, Замир ака. Азыр делеби? Ооба. Семизди атчы. Мындан артык бериштин кереги деле жок да, ака. Бастырчы бияка. Анда эмесе, туугандар, Бойсун деген аты ушул болду. Заман, анда базарың өрсүн, укам. Рахмат, ака, сиздин ишиңизге. Соолугуңа береке. Ким алдыга ат издейм, гарантия ат деп издешет го, ака. Келсин үйгө. Келип үйдү көрсүн. Аттын гарантиясын алсын, ака. Коркпой алып кете берсин. Сооданы кыла берсин. Коркпой сатам, Замир ака. Болду. Бою дагы, жашы дагы, формасы дагы. Алдыныкы экен да. Экен, алдын ат. Так, жаныбар.